Атым Анара, мен Токмок шаарынан келгем. Менин жашым 53тө. Мен бул курска келгенимдин себеби өзүмдүн төрт сферамды бирдей алып кетейин деп келдим: мамиле жагын, ден соолук, сүйүктүү жумуш и ден соолук, акча жагын, төрт сфераны. Турмуштасызбы же балдарыңыз барбы? Жок, азыр жолдошум жок и балдарым жок. Турмушка чыккансыз бирок? Чыккам. Анан эң основной запросуңуз кандай эле? Өзүмдүн турмушка чыгуу, бактылуу жашоо и өзүмдүн жүрөгүмө жаккан сүйүктүү жумушумду табуу. Мисалы, сизге талдоо чеберине келдиңиз, бир айдан бери кандай результаттарды алдыңыз? Результат алып атасызбы, разбор кылып атасызбы же разбор кылбай эле, сатпай эле өзүңүз менен алексизби? Разборду кылып атам өзүм үчүн, бирок Сиз өзүңүз үчүн тарифтесиз? Жок, талдоо чебериндемин, бирок азырынча өзүмдү аябай жакшылап үйрөнүп алып туруп, анан кийин элге билим берейин деп атам да. Дагы да күзүндө келесизби сексуалдык? Кудай буюрса, келем, мага аябай жакты. Айымдарга эмне деп кеңеш бере аласыз? Чөйрө таба алдыңызбы өзүңүзгө окшогон айымдар менен? Мен ушул чөйрөгө келгениме абдан кубанычтамын, ыраазычылык айтам Ызатканга, Ызат Кундуз айымга и анда Элина кураторума и кыздарга дагы. Бул чөйрөгө келгениме аябай сүйүнүп жатам, ушундай чөйрөгү тапканыма. И айымдарга да айтар элем, ушул эме Ызаткан айымдын сабагын окуп, жан дүйнөңөрдү таап, өзүңөрдүн сүйүктүү жумушуңарды таап, жан дүйнө тынчтыгын тапсаңар болот деп.